Өкмөтүбүз акча таап, 2000-жылдан бери акысыз балдарды жана эмдөө календары бар, ошол календарга киргизген. Башында абдан жакшы киришип, бир 3-4 жылдын ичинде эле биз жакшы жыйынтыкка жеттик. Карап көрсөк, уже төрөлгөн балдардын 95-97 пайызы вакцина алып, ошо балдардын арасында оору аз болгон. А эми карап көрсөк, жылдан жылга жакшы болуш керек эле, балдардын арасында таптакыр эле оору жок болуп калыш керек эле. Эмдөө бар болсо, акысыз болсо, барып эле балдарга сайдырып кой дегендей. Өзүңүз дагы угуп жүрөсүз, бизде абдан эле аша чаап мусулмандашып кетти. Мен аны көп эле жерде айтып атам. Мен ошолор өздөрү бекер алган, балдарга бериле турган нерсени тыюу салып атышат, барбай атат, эмдөөгө барбайт. Ушундай бир өздөрү бир догмаларды ойлоп чыгып алышкан. Мен дайыма айтам: биз баарыбыз мусулманбыз, Кудай ар бирибиздин көкүрөгүбүздө бар. Мухаммед пайгамбарым барда вакцина деген жок болчу.